Президент Алмазбек Атамбаев бул менин акыркы маалымат жыйыным деп билдирди. Демек 6 жылдык ишинин жыйынтыгын чыгарып, келечекке пландарын айтуусу күтүлгөн. Андыктан алгачкы эле суроолордун бири 6 жылда сиз мурас кылып таштап кетип жаткан экономикалык проекттер кайсы деген суроо болуп, Атамбаев кайсы ири ишкана кургандыгын айта алган жок. Доброе утро. Казабек Акипресс, Назик Абдуразакова. Перечислите, пожалуйста, проекты в сфере экономики, которые станут вашим наследием, а также те проекты, которые не удалось сделать. Я бы сказал так, что для меня в целом был как бы весь этот проект Кыргызстан, что Кыргызстан должен быть крепкий, устойчивый. Я думаю, мы этой фазы устойчивого развития достигли. Алмазбек Атамбаевдин тушунда 2013-2017 деген экономикалык улуттук долбоор 50%га дагы ишке ашпай калганы белгилүү. Бирок президент ал долбоордо көрсөткүчтөр атайын бийик коюлган деп Кыргызстанды Олимпиадага даярданган спортсмендерге салыштырды. Атамбаевдин 6 жылындагы 2 Олимпиадада кыргызстандык спортсмендер бир дагы медаль албаганын эске алсак, бир чети туура эле салыштыруу. Когда нам говорят, что стратегия 2013-2017 года, она многих показателей не достигла, это так и закладывалось. Чуть-чуть планку закладываем выше, как на тренировке у спортсмена. Чем выше ты поставишь планку, тем выше спортсмен прыгнет. Но Президент Алмазбек Атамбаевдин тушунда Кыргызстан Евразияске кирди. Кыргызстанга ветеринардык лабораторияларды курууга Россия бөлгөн $200 миллион, эмнегедир Азербайжандык Россиянын жараны Агаларовдун Крокус компаниясына бөлүнгөн. Эмне үчүн $200 миллион ортомчу компанияга бөлүнгөн жана анын иштетилиши тууралуу суроого президент ачууланып кетти. Берип атам, алып атабыз. Бирден бери туура эмес берсе, текшерткиле. Алган адамды камат кылып, ага эч ким каршы эмес. Бирок жок жерден канча кылсаңар да эчтеке чыкпайт да чыкпайт. Рахмат дебесиңер, президент алып келип берген акча бул. А бир тыйын бербей койсо деле макул, биз мына ветеринардык контроль бар деп атасың. Евразияска өтпөсөк жок болот беле контроль. О нерсе болмок, о нерсе болмок. Ушуга да акылыңар жетпейби? О нерсе болмок. Алмазбек Атамбаев алдыдагы президенттик шайлоо тууралуу суроолорго жооп берип жатып, А жана Б планын дагы айтып алды. Жээнбеков болбосо Бабановду колдомокмун деген Атамбаев НТС каналынын журналистинин айрым жерлерде административдик ресурс колдонула баштады деген суроосуна 2010 жылы Бабановду кантип сактап калганын айтып, кыстыра кетти. Бир ушак тараткан токтотпойсуңар, материалдар болсо бергиле прокуратурага, же мага бергиле. А мүмкін өзіңер ақша таратып атасыңар, қайдан білесіз бұл? Мында Құдайдан қорқсаң, маған мындай сұрауларды бергендерші. Мына Өмірбек енемді жақшылы жетеле бересіз ғой. Жақшы жігіт. Кебірден мындай өте жылын баш керек та. Мына сілер жақшы көрінем деп баға, өзін жаманаттылы отасың. Жақшы барата, бара берсін мындан арата. Қандайдыр бір күштер бар, тігібі бар деп. Бабановду 2010 жылы, 11 жылы камай ұстап келіп атканда мен сактап калгам керек болсо. Кой кылам мындай оюндарды? Чыныбай Турсунбековдун талапкерлигин көрсөтүүсү боюнча адашпаган адам жок деп, эгер партия чечимине баш ийбесе, партияда орун жок экенин айтты. Чыныбай Турсунбеков боюнча минтип айтар элем, Чыныбай конучтары бир топ иштеп берди, жакшы лидер болуп берди фракцияда бириктирген. Анан кийин адам деген адам да. Ошондой эле президент СДПК партиясынан жогорку кеңеште депутат болуп отурган адамдарга ичи чыкпастыгын дагы айтып өттү. Бирок Алмазбек Атамбаев Жанар Акаев тууралуу комментарий берип жатып, СДПКнын тизмесин түзүүгө өзү дагы катышкандыгын айтып алган. СДПК боюнча албетте бул кызматты өткөрүп бергенден кийин СДПКга киришейин деп атам, тазалайын деп атам, ачык айтайын. Жакшылап бир өзүм карап тазалабасам, жаңы бир муундар келбесе, анткени кээ бирде мына парламентте отурган фракцияны да көрүп, кайгырасың да кандайча мындай болду депчи.
Акпресс агенттиги Кыргызстандын эң бай 100 адамын санап, алардын катарында президенттин мурдагы шоопуру Экрам Илмиянов дагы орун алган. Журналисттин бул тууралуу суроосуна президент мен эгер Илмиянов болсом, шоопурлардан партия түзүп, президент болуп алмакмын деп жооп берди. Экрам жана Илмияновду мындай да канча кассаңар да эчтеке таппайсыңар да. Башлыганын карама Экрам. Шофурдун баары жаман экен да, уятта. Мен Экрамга айттым, Экрам, мен сен болсом шоферлердин партиясын ачып туруп президент болмокмун дедим. Ал саясатка тойдун байке деди. Уятта, ачылганын кара Экрам. Бирдемеси бар болсо каматтыргыла таап турчу. Президенттин маалымат жыйынында буга чейин элге табышмак болуп келген айрым сырлар дагы ачылды. Ал кызыгуулардын бири президенттин кызыктай сөздөрү көп докладын кайсы спичрайтер жазат деген болчу. Көрсө Алмазбек Атамбаев бардык сөздөрүн өзү жазат экен. Көпчүлүгү могу доклад жазганга кетип атат, ачык айтайын. Баяндама жазганга. Мына могу азыр ошол эле Алтай цивилизациясы боюнча жазыш керек болду. Мен бирөө жазса калганда мурунку президенттерди өзүм жасам да. Азыр стратегияны жазыш керек. Ошондуктан эми аз калды. 3 айдын ичинде, 3,5 айдын ичинде бошойм, андан кийин Кудай буйруса. Маалымат жыйында президент журналисттерди ушак таратып жатасыңар деп бир канча жолу урушканга дагы үлгүрдү. Супер KG порталынын журналистинин сиз акыркы мезгилде өз элиңизге көп нааразы боло баштадыңыз деген суроосуна төмөндөгүдөй жооп берди. Урматтуу президент, 2012-жылдын 7-апрелинде Бишкекте Аксы жана Апрель баатырларына арналып эстелик ачылган. Ошол эстеликтин ачылышында сиз Кыргызстандын бийлиги элдин ишеничине таянганда гана күчтүү болоорун унутпасын дегенсиз да. Бирок акыркы күндөрү элге карата көбүрөөк сын пикир, нааразычылык айтып, ал эми башка өлкөлөр, башка сырттагы лидерлер тууралуу мындай ыраазычылык айтчу болдуңуз. Анан ошондо катачылык, кемчилик болду. Дароо бир мисал келтирсек, мен качан элибизге мисал үчүн Казакстанда экспону мисал кылсак болот жалгыз. Эгерде мен ошончо каражат коротуп уюштурган болсом, мен тып жеп коюшмак деген бүтүрүп айттыңыз. Unutpagın, men ошондо журналисттер менен айрым саясатчылар деп айткам. Сен сөздү бурмалап, кимден үйрөнгөнүңдү билбейм, бирок мен сөзүмө жооп берем. Мен суроону аягына чейин койсом. Бирок сен бурмалабай, чын сөз бергенде, чын суроо бергенде, элди алдабай. Мына сени уккан эл айтат, мисалы, Момтип Атамбаев эл тишип атып, өзгөрүшүп атасыңар. Мына азыр деле мен дагы бир жолу айткам. Мени дароо ар бир сөзүмө жармашкан газетчиктер жокпу, саясатчылар. Мен ошол эле экспого кеткен акчаны карасам, биякта ошо саясатчылар митинг уюштурбайт десиң. Сен сөзүңө жооп берип суроо берген. Суранам сен. Чындыкты көтөрүп дегенсиң. Ошондо эл дишип атат, комшулардын чоңдорун мактап атат Атамбаев деген. Эмнеге деген калп болду? Уят да мында калпайчы. Менин көзүм карап калп айтып атасың. Мен эли менен айлангым келет. Бирок сөздү бузган адам аягында элди бузат да. Sen ошону да ойлоңуң. Ошондо кемчилик кимде болуп атат? Бийликтеби же элдеби? Кемчилик дайыма бийликте болот. Сен аны билгесиң. Билип жүрмүн. Анан элди бузгандар да болот, сөздү бузуп. Караны ак кылып көрсөткөндөр да болот да. Карапайым элибиз кайран ишенип калат. Момтип айткан турбу Атамбаев. Сагышкандар эл сөзүмдү бурмаласын. 3 саатка созулган маалымат жыйында Алтай цивилизациясынан баштап 2050-жылы Кыргызстандын СССР өлкөлөрү ичинен эң бай жаш шаарына чейин сөз болду. Бирок саясий серепчилер 6 жылдык отчетту реалдуу көрсөткүчтөр, сандар, алдыга коюлган улуу идеялар менен такыр башкача элестетишкенин айтышууда. Марат Төлөмүш уулу, Бектен Бегимкулов, Сентябрь.